Саламатсызбы, Данияр Төрөгазиевич! Мына буга чейинки жүргүзүлгөн бир катар текшерүүлөр, рейдтердин жыйынтыгы эмне болду деген көп суроолор пайда болду социалдык тармактарда, айрыкча Ютубта. Ошолордун жыйынтыгы катары мына бүгүн массалык маалымат каражаттарына чыкты. Ушул маалымат боюнча өзүңүз түшүндүрүп кетсеңиз. Биздин мына текшерүүнүн жыйынтыгы болобу же болбойбу деп ошо социалдык тармактарда, Ютуб каналдагы кетип аткан көрсөтүүлөрдө элден көп кайрылуу болуп атат. Бул текшерүү эң туура, эң негизгиси ушунун жыйынтыгы болуш керек. Көпчүлүгү баягы жыйынтыгы жок, мурдагылардай эле баягы элге көрсөтүп коюп, анан өзүңөр барып акчасын алып же башкасын кылып, тааныш билиш менен эле бүтүрүп койбогула деген маселени коюп атышат. Биз ушул боюнча көрөрмандарга, жалпы журтка бир түшүндүрмө берип койсок. Ар бир текшерүүнүн жыйынтыгы боюнча биз аныктама жазып атабыз. Текшерүүнүн жыйынтыгы боюнча аныктама жазып, ыйгарым укуктуу өкүлдүн алдына берип атабыз бүт баардыгын. Себеби бүт баардык жасалып аткан иштин көзөмөлү ыйгарым укуктуу өкүлдүн өзүндө турат. Биз ар бир тармак боюнча кетирилген кемчилиги боюнча, эгерде ийгилиги болсо, жетишкен жагы болсо, жетекчинин жакшы жагын жазып атабыз, жетишпеген жаман жагы болсо, жаман жагынын баардыгын аныктама түрүндө жазып берип атабыз. Андан кийин губернатордун тапшырмасы менен райондук мамлекеттик администрация башчысы, акимдерге тапшырмалар кетип атат. Иштебей жаткан жетекчилерди ошол далилденген болсо, толугу менен кызматтык ордун кароо жөнүндө эскертүү бергенине эскертүү, сөгүш бергендигине сөгүш берүү жөнүндө тапшырмалар кетип атат. Мына ошонун жыйынтыгынын бири Мирмахмудов айыл өкмөтүнө биз барганыбызда дагы, ал жерге бараардын алдында дагы бул айыл өкмөткө эч ким кире албайт, муну эч ким текшере албайт, анын крышасы аябай баягы ишенген кишиси чоң, барган эле кишини акча берип алдап коет, силер деле ошого алданып каласыңар деген элдин арасында пикирлер болгон. Мына бүгүн ушул Ноокат районуна караштуу Мирмахмудов айыл өкмөтүнүн айыл өкмөт башчысы акимдин буйругу менен жумуштан алынды. Бул Кыргыз Республикасынын президентинин баягы жергиликтүү өзүн өзү башкаруу, жергиликтүү мамлекеттик администрациялар жөнүндөгү жарлыгынын негизинде ишке ашкан биринчи Ош облусундагы акимдердин буйругу десек болот. Ишибиздин натыйжасы мына бүгүнтөн эми акырындап акырындап чыга баштайт. Бул башталышы гана. Биз Өзгөн районунун социалдык коргоо башкармалыгынын башчысы жөнүндө дагы мына барып, ошолордун жыйынына катышып келгенден кийин ал боюнча дагы ыйгарым укуктуу өкүлгө аныктаманы бердик. Ал кишинин кызматтык ордун кароо жөнүндө акимге тапшырма берилди. Биздин ушул ишти баштагандагы негизги тапшырмабыз, негизги максатыбыз ушул болгон: биз Ош облусундагы башкаруу системасын өзгөртөбүз. Президент койгон тапшырма ушул: мамлекеттик деңгээлде ушул башкаруу системасына аралашкан коррупцияны жоюу. Мына ошонун алкагында биз өзүбүзгө максат кылып коюп, ыйгарым укуктуу өкүлдүн тапшырмасы менен ушул иштердин баардыгын жасап атабыз. Буюрса, ар бир текшерилип аткан мекеме, уюм, бул чоңуна кичинесине карабайт, ар биринин жетекчисине кетирген жумуштагы кемчилиги үчүн жаза берилет мыйзам чегинде.